Эми, туугандар, бул жерде баасы боюнча, доставка боюнча кыскача маалымат берип өтөйүн. Эгерде комплексный обед, бир эле порция заказ бере турган болсоңуз, ал жерде первый болот. Второйго үч вариант берилип атат силерге. Каалаган бирөөсүн тандайсыздар. Ошол эле жерге нан кошулат, ошол эле жерге компот кошулат. Эгерде аш боло турган болсо, ашка мына салат кошулат дагы, манты менен ханум болсо, анда сиздерге сметана кошулат. Ошонун баары биригип болгону 400 рубль. Эми түшүндүңүздөрбү? Эми доставкасы боюнча келе турган болсок, эгерде сиздер бир эле адреске 10 порциядан көбүрөөк же болбосо 10 порция заказ бере турган болсоңуздар, жеткирип берүү Московская область, Москва, МКАДдын боюна бесплатно болот. Ал эми төрт, беш, алты, жети деген порцияларды заказ берсеңиздер, доставканын акчасы кичине ушул стоимостьтун үстүнө кошулат. Аны еще отдельно сүйлөшүлөт. Бизге жазыңыздар, адрести айтсаңыздар, биз сиздерге канча болот жеткирип берүү, ал жөнүндө маалымат беребиз. Андыктан Тез Ланч ашканабыз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Кандай кызмат болобу, жаза бериңиздер, чала бериңиздер. 24/7 биз иштей беребиз, заказыңыздарды ала беребиз. Эң важный жерин айтып өтөйүн. Негизи биз, кыргыздар, чайканага барып же болбосо эркектер баняга барып, 2 килограмм, 3 килограмм ашты заказ берип алып, ошол жерден жеп отурганды жакшы көрөбүз го. Эгерде ошентип да заказ беремин, мага 3 килограмм аш керек эле, 2 килограмм же болбосо баягындай кыргыздар уюшулуп бир жерде офистерде отурган фуршеттерге тамактар керек эле, ошонун баардыгына биз заказ принимать эте беребиз, туугандар. Болгону сиздерден заказ, а бизден ошол бүт тамактарды качественно жасап, силерге жеткирип берүү да. Өзүбүздүн кызматыбызга жана ошондой эле тамактын убагында жеткирип берүүсүнө мен 100% гарантия берем. Ал жагынан эч кандай перебою жок, алып барып беребиз, туугандар. Сөзүмдүн акырында эмне демекмин? Буюрса, биздин келечекке койгон пландарыбыз аябай чоң. Тез Ланч деген ашкананы, чайкананы, ресторанды, иншалла, көп жерлерден көрүп каласыздар. Ассаламу алейкум.